Курманбек Бакиев 10 жылга соттолду. Мөңгүлөр эриди. Вице-мэр суу келе баштады дейт. Коомдогу жана саясаттагы кабарлар топтому менен тааныштыра мамансызбы? Ботаникалык бакта Сапат лицейинин окуучулары мушташып 17 жаштагы өспүрүм каза болду. Ал бычак менен өлтүрүлгөнүн Октябрь райондук ички иштер бөлүмү билдирди. Окуя 9-июнда 22:20 чамасында болгон. Акча мүлктө иштердин натыйжасында кылмышка шектүү катары 2007 жылы туулган жаран кармалган. Ал балдар абагына 2 айга камалып тергөө жүрүп жатат. Эркин журналист Идрыс Исаков сабалды. Бул тууралуу видеону Исаков өзү Facebook'тагы баракчасына жарыялады. Анда журналистке кол көтөргөн жаран Ош пансионатынын мурдагы директору экен айтылат. Кана, апке. Куда сенин бару? Апке. Куда? Куда сенин бару? Ана эмештик. Браво. Мени тартканга. Бардык акым бар. Кана акым. Мен эркин журналистмин. Журналистке кол көтөргөн жагдай боюнча милиция комментарий бере элек, ал эми Идрыс Исаков арыз жазганын билдирди. Буга чейин Исаков жетекчилердин жемине айланган Ош пансионаты аталышындагы материал даярдаган болчу. Болгон жерге ыкчам тергөө тобу барып, ал жерде эркин журналист катары таанымал болуп жүргөн Идрыс Исаков менен жана Мамат Маткарим аттуу жаранын ортосунда келишпестик болуп, урушуп кеткендиги тууралуу маалымат алынган. Идрыс Исаковдун айтышына караганда журналисттик иликтөө учурунда ага кесиптик ишине тоскоол кылып, ошол жерде Маматкарим аттуу киши кол көтөрүп чаап, андан сырткары ошол видео камерасынын микрофонун сындырып койгондугун жана тиешелүү чара көрүп берүүнү өтүнүп арыз менен кайрылган. Ушундай эле өтүнүчтү ошол Маматкарим Кочугулов аттуу жаран билдирген. Ал анын уруксаты жок, анын жеке менчигине тиешелүү болгон аймакка кирип алып туруп, өз алдынча видео камера тартып жаткандыктан ушундай ишке бардым деп түшүндүрмө берген. Кыргызстандын мурдагы президенти Курманбек Бакиев кумтор иши боюнча күнөөлүү деп табылып, мүлкүн конфискациялоо менен 10 жылга сыртынан кесилди. Мындай өкүмдү Бишкектин 1-май райондук соту 2023 жылдын 1-мартында чыгарган. Соттун өкүмүнө ылайык Бакиев Кылмыш жаза кодексинин коррупция беренесинин 2-бөлүмү боюнча айыптуу деп табылган. Мындан сырткары ал жаза мөөнөтүн өтөп бүткөндөн кийин 3 жыл мамлекеттик кызматтарда иштей албайт. 1-май райондук соту ушул эле иш боюнча Максим Бакиевке жана анын өнөктөшү Алексей Елисеевке, Геология жана Минералдык ресурстар агенттигинин мурдагы жетекчиси Капар Курманалиевке дагы өкүм чыгарган. Өкүмдө 2009 жылдагы ошол кездеги президент Бакиевдин калкалоосу менен кумтор гени боюнча кыргыз өкмөтүнүн, кыргыз алтын ишканасынын Сентара Голдтон кумтор Голд компания жана кумтор Операйтинг компанияны ортосунда түзүлгөн келишим Кыргызстандын кызыкчылыгына туура келбеген айтылат. Белгилей кетсек, сот 2014 жылы Бакиевти апрель инкылабы боюнча өмүр бою эркинен ажыратып, 2016 жылы жаза мөөнөтүн 30 жылга дейри кыскарткан. Кийин анын 25 жылын Бакиев күчөтүлгөн тартиптеги түзөтүү абагында өткөрүшү керек деп белгиленген. Кумтор иши боюнча чыгарылган соттун өкүмүнөн кийин Бакиевке кайра эле 30 жыл жаза мөөнөтү ыйгарылды. Садыр Жапаров мамлекеттик кызматкерлерге кайрылып, жемкорлуктан алыс болууга чакырды. Анын айтымында 33 жылдан бери айрым кызматкерлер акчаны уурдап тоноп келген үчүн өлкө алдыга жылбай өнүкпөй келди. Эми жаза дагы каталдашат. Мен буга чейин дагы баарыңарга эскерткем, дагы да эскертем. Мындан ары уурдаган сумманы 2 эсе эмес 5-10 эселеп кайтарасыңар, түрмөдөн да чыкпайсыңар. Акыркы эскертүүм, кийин эскертпедиң дебегиле. Президент Тамчы аэропортундагы 2 аялдаманын 840 000 сомго курулуп, кийин прокуратуранын текшерүүсүнөн кийин аткаминерлер кармалганын мисал келтирди. Ал эми алардын ордуна жаңы аялдамалар 351 000 сомго салынганын билдирди. Пай. Мына акынын кылган жумушу, мына эмгеги. Жигиттер бала кола. Эскерте кетсек, Тамчы аэропортунун жолунда 1 миллион сомго курулган аялдама коомчулуктун сынына кабылып, анын курулушунда акча уурдаган жооптуу кызматкерлер камак алынган. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз.
Bugün Joorku Kengeştin Agrardık Sayasat Komitetinde sütü satıp alu, bağların jöngө салуу жөнүндө мыйзам долбоору биринчи окууда каралды. Жыйында депутат Алишер Эрбаев Кыргызстандан экспортолгон сүттүн көлөмү 2 жылда 2 эсеге көтөрүлгөнүн айтып, анын себебин сурады. Сравнительный таблицаны, жанагыларды, диаграммаларды баарын берип атасыңар да. Жакшы, 2016 жылдан бери биздеч 2016 жылы анан кийин 17, 18, 19, 2020 жылга чейин сравнительный таблица берилип атат. Бул жерде мисалы 2016 жылы 19700 тонна болуп атат экспорт ички өзүсүн жана эсептөгөндөчү. Андан кийинки силе 35000 тонна болуп атат да. Бул 2 эсе көп болуп атат. Эмне ушунча көп биз сырттан мал жандыктарын сатып алдык? Же биздин уйлар эмне болду? 5 литр бергендер 10 литрден бере баштады. Же буга чейин жана силердин айыл чарба министрлиги айтты эле зам министрлиги. Биздин букалар сүт бере баштады. Же букалар сүт бере баштады. Же кандай болду? Айыл чарба министринин орун басары Самат Насирдинов буга асыл тукум сүт багытындагы уйлардын келгени себеп болгонун айтты. Орусча айтканда высокопродуктивный племенной скот деп коет. Асыл тукум сүт багытында уйлардын да келиши андан тышкары өзү сүт тармагы мындай өсүүнү көргөзүп атат да шаташпайчы. Анан бул жерден биздин да прогноз боюнча дагы мынакей азыр биз карап көрсөк жылына 100 миңден 150 миң литрга чейин кошулуп атат. Буга ар кандай себептер болуп калышы мүмкүн. Эң негизги себеби бул мисалы азыр орусча айтканда климатический условия деп атпайбызбы? Көк чыгып, жашыл чыгып, биздин өзүбүздүн кормовой базабыз кенен болгондо сүттүн дагы, сүт өндүрүү дагы көбөйөт. Бул кормовой база эң негизгиси, анан кийин асыл тукум багытындагы породалардын. 9 июнда Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Асман ресторанында той өткөрдү. Бул тууралуу бир нече маалымат булактарына таянып Кактус медиа жазды. Маалым болгондой, Шакиевдин уулун Абдыгананы үйлөгөн. Ал 25 жашта. Бул жолду маалыматтар боюнча азыр улуттук банкта иштейт. Келин жана анын ата-энеси жөнүндө эч нерсе белгилүү эмес. Төрага парламенттин бардык депутаттарын тойго чакырган, бирок 90 депутаттын бары катыштыбы же жокпу так белгисиз. Ошондой эле коноктордун арасында ар кайсы министрликтердин жана президенттик администрациянын жооптуу кызматкерлери, мурдагы саясатчылар жана азыркы бизнесмендер болду. Маалыматка ылайык, тойго УКМКнын башчысы Камчыбек Ташиев катышкан. Той учурунда коноктордо смартфондорду колдонууга тыюу салынып, ресторан аймагы курчоого алынган. Кемпровод иши боюнча камактагылар билдирүү жасады. Анда алар тергөө тобунун башчысы Улан Жапеков тарабынан ынтымакты ыдыратуу, абактагыларды бөлүп жаруу аракеттери болуп жатканын билдиришкен. 8 айдан бери мыйзамсыз СИЗО 21'de камакта отурушкан биздин ынтымакты бузуу үчүн 8 ай бою токуган жасалмай ишти эптеп эле сотко түртүп жиберүү максатын ишке ашыруу үчүн тергөө тобунун жетекчиси Жапеков кемпировачыларды бөлүп жаруу ыкмасын колдонууда. 7 июнда бир нече кемпировачыларды СИЗОдон кысууга атайын чакырткан эмес, бирок кемпировачылардын койгон талабынан кийин аларды кысууга алып келүүгө аргасы болгон. Бирок 8 июнда ошол эле адамдарды СИЗОнун нөөмөт бөлүмүнөн артка кайтарткан. Мындай көрүнүш 9 июнда да уланган. Жапековдун мындай арамза ой ишке ашпайт. 8 ай сынбаган ынтымагын бузбаган кемпировачылар акыйкат жеңишине чейин бир болот. Эскерте кетсек, учурда кемпровод суу сактагычын коңшу өлкөгө берүүгө каршы чыккан 15-тей саясатчы активисттер 8 айдан бери абакта отурат. Буга чейин ден соолугуна байланыштуу айрымдары үй камагына чыккан. Бийлик аталган ишти жашыруу негизде тергеп жатат. Бишкекте сууга суусунун тартыштыгы боюнча абал жакшырууда. Бул тууралуу Борбор калаанын вице-мэри Жыргалбек Шамралиев билдирди. Анын айтымында күндүн ысышынан улам мөңгүлөр эрип, шаардын айланасындагы дарыялардагы суунун деңгээли көтөрүлдү. Суу боюнча мына өткөн апталарда бизде суу аз болуп, ошол эле ичичи суунун проблемасы өзүңөр көрдүңөр, шаар боюнча маселе жаралып, бирок азыркы күнү мынакей сууга суусу дагы бизде тартыш болчу. Азыркы күнү 800 литр мына ал арчадан эле келип атат, бир кубка жакын сууга чейин келип атат. Азыркы күнү мынакей биздин бактарыбыз, газондорубуз, жашыл зоналарыбыз кенен суу алып атышат. Мөңгүлөр эрип, мөңгү суусу дагы биздин дарыяларыбызды сууга толтуруп атат. Анын бир бөлүгүнүн мына келип атканынын ошол суунун көлөмүнүн жакшы жагын биз мына бүгүн көрүп атабыз. Бул суу азыр Ленин районунун зоналарын суугарылып атат, парк скверлерин. Ушул эле суу бир бөлүгү
ынтымак паркына барат. Андан дагы ылдыйрак түшүп Ататүрк паркына дагы барат. Ошо Ататүрк ынтымак парктарын суу сугарылат, ошо суулар жана Аламиндин суусу менен Дайрасанов жана Байтик Батыр парктары сугарылат. Ошо менен ылдый-ылдый түшүп башка парк скверлерибизде ушул нымдуулукту өзүнө алат. Күндүн кыскача кабарлар топтому ушулар болду. Саламатта калыңыз.